Достор, баардыгыңыздарга ассалому алейкум. Ош шаарында азыр эң мындай жакшы болуп аткан Ихлас курулуш компаниясынын эң сапаттуу квартираларынын Южный парк турак жайынан үч бөлмөлүү, 104,87 чарчы метрде түзүлгөн батир сатыкка чыкты, достор. Андыктан батир алам дегендер чамдаңыздар элиткадан. Сиздерге азыр көрсөтөбүз. Мына, Южный парк турак жай, комфорт класстагы турак жай. Кирип келгенде эле мына 14-этаж. Бул жерде лифттин ордулары жана ошондой эле сиздер маани берип кете турган нерсе, достор, бул курулуш компанияда мына ушундай болгон утеплениялар бар. Кошунаңыздын звугу угулбайт, сырттагы звугу угулбайт базальт менен. Бул кышында жылуулукту жана жайында салкындыкты сактап турган сонун бир батир болот. Азыр эски квартираларда баягы звуктар болот го, бул жерде андай нерсе жок. Мына киргенде, бисмилла деп киргенде, достор, сатыла турган батирдин жакшы жери, дагы плюс жери, эки эле квартира бар да бул жерде. Бул жерде кошунаңыздар жашайт, а сатыла турган батир мына оң жакта. Ага келиңиздер, мына киргенде, бисмилла деп, мына эшигинен киресиздер. Эшигинен киргенде эле оң тарабында ашканасы жайгашкан, достор. Ашкана 20 чарчы метр түзүлгөн ашкана. Мына айнектер, мына көрдүңүздөр, мына кенен, өтө сонун, шаркоо болгон көрүнүштү дагы көрүп койсоңуздар болот. Сулайман Тоо, Токтогул парк, эң сонун көрүнүш, достор. Дагы бир өзгөчөлүгү, достор, ашкана менен мына конок бөлмөңүздөрдүн ортосунда дагы мындай эшик бар. Бул жерге мындай дизайнерский ремонт кылып, сонун кылып туруп, сүрмө эшик кылып койсоңуздар дагы жакшы болот. Көрүңүздөр, 25 чарчы метр түзүлгөн мындай конок бөлмө, зал деп коелу. Бул жерден дагы айнеги кенен, шаркоо болгон көрүнүш, баягы эле өзүбүздүн Сулайман тоону көрүнөт, Ак Бураны көрсөткөн Токтогул парк. Мындай Ош шаарынын эң бир таза абалуу, мындай жашыл районунда жайгашкан турак жай, достор. Анан келиңиздер, конок бөлмөдөн, ашканадан чыкканда эле мына ушул оң тарабында балдар бөлмөсү деп коелу. Балдарыңыз үчүн бөлмө кылып койсоңуздар болот. Өзүнүн 3-4 чарчы метрдик түзгөн мындай лоджиясы менен, балкон деп коелу эми мындай биздин жалпак тилде. Терезеси, мына көрүңүздөр, шаар болгон көрүнүш вообще сонун, эс алгандай болосуңар. Конок бөлмөсүнөн кийин мына ушул балдар бөлмөсү деп коелу. Андан чыкканда, достор, бул жерде 5 чарчы метр, 5-6 чарчы метр, аябай кенен мына гардеробный бар. Муну кааласаңыздар, башка бөлмө кылып иштетсеңиздер дагы болот. Андан сол тарабында санузели, мына балдарыңыз үчүн санузел бар, 3-4 чарчы метр түзүлгөн. Андан кирип келгенде мына өзүңүздөр үчүн ата энелер бөлмөсү деп коелу. Себеби дегенде кенендиги жана ошондой эле бул бөлмөнүн өзүнчө санузели бар, достор. Мына көрсөңүздөр болот, мына санузели дагы аябай кенен. Бул спальный бөлмөнүн терезесинен көрүнгөн видти көрсөңүздөр болот. Мына күн чыгыш тарапта жайгашкан, күндү тийип турат. Мына азыр видеодон да көрүнөт, күн тиет. Ак Бура дарыясы көрүнөт, Фрунзенский жана ошондой эле тоолорду көрдүңөрбү? Вообще сонун вид да бул, керемет. Бул жерде только жатып, мээни эс алдырып, эс алдырып, эс алдырыш керек. Сонун квартира, сквозной квартира, угловой эмес. Эртең менен бул жака күн тийсе, түштөн кийин бул балдар бөлмөсүнө жана ошондой эле ашкана, конок бөлмөгө күн тиет. Бийиктигин өзүңүздөр көрүп турасыздар, бийиктиги да аябай кенен. Полдон потолокко чейин 3 метр. Дизайнерский ремонтко аябай сонун болот. Жалпы аянтын 104,87, сатылат. Телефон номери 74 менен 59 06 08ге жазыңыздар. Срочный болгонуна байланыштуу арзанга да берет, достор. Тезинен байланышыңыз. Жана айтып өткөндөй эле, достор, мына кирпич менен эки кирпичтин ортосунда мына утепление, базальттер көрүңүздөр. Көпчүлүк компаниялар бул жерге койбой коет же болбосо баягы ак пенопласт бар го, арзан, ошондой коюп коет да. А бул жерде базальт коюлган. Кошуна звук, эшиктин звугу вообще болбойт. Квартиранын ичинде той кылсаңыздар болот.